Дарыяда 6 жаштагы кызды сел агызып кетти. Жалал Абад облусунун Сузак районунда 6 жаштагы кызды 20-июлда сел агызып кетти. Анын сөөгү түн жарымда табылганын Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Жалал Абад облустук башкармалыгынын жетекчиси Абдулнасир Закиров билдирди. 20-июлда кечке жуук Кара Дарыя айыл аймагында жаап өткөн жамгырдан кийин кокту Колоттон сел келген. Социалдык желиге Кара Дарыянын суусу ташкындап, жергиликтүүлөр жардам сурап жатканы тартылган видео тарады. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Сузак райондук бөлүмүнүн ыкчам тобу жеринде иштеп жатат. 19-июлда Баткен облусунда сел жүрүп, Лейлекте 16 жаштагы өспүрүмдүн өмүрүн алган. 12-июлда Ак Сыр районунда сегиз кишини сел агызып кеткен. Булак, Азаттык.